Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарын шайлоо боюнча эсептөө комиссиясынын төрагасы Нышанов Сайдулла Канболотовичке берилет сөз. Урматтуу депутаттар, комиссиянын үчүнчү протоколу. Комиссиянын мүчөлөрүнүн баары 12, жыйынга катышкандар 12, 12. Эсептөө комиссиясынын төрагасы депутат Нышанов Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасы жөнүндө маалыматы. Баары 120 бюллетень даярдалган, добуш берүү үчүн 120 бюллетень берилген, добуш берүү үчүн урнаны ачканда 120 бюллетень чыккан, жараксыз бюллетендер бирөө, керектен чыгарылганы төртөө. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүүнүн натыйжасында депутат Исмаиловдун талапкерлиги үчүн макул 38, депутат Сыдыгалиевдин талапкерлиги үчүн макул 77, баарына каршы бир. Чечилди. Жашыруун добуш берүүнүн жыйынтыгы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасынын орун басарлыгына Сыдыгалиев Нурбек Өмүрбекович шайлансын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, протоколдорду бекитип коелу. Номер биринчи протоколго добуш бериңиздер.